Өнөкөт бөйрөк оорусу менен жабыркаган Чыңгыз Бакмаматов 1,5 жылдан бери жумасына 3 жолу гемодиализ алууга аргасыз болчу. Соңку айларда ден соолугу начарлап, Түркиядан операция жасатуу үчүн 25 000 доллар чогултууга аракет кылып жаткан. Ал ортодо Кыргызстанда да бөйрөк операция жасай турган адистер бар экенин угуп, бул жерге кайрылган. Учурда өзүн жакшы сезип калганын айткан Бакмаматов бүгүн үйүнө чыгарылат. Мына өзүнүн врачтар, ушул жерде жасаган врачтар бар экен мынакай. Баягы Kolunda var altındın barkı yok degende mına özüdün altın koldu vraçlarımız jasap mınanday sonumlup adam atarına koşup koydu çın aytkende. Em bularga rahmat çoğun üçünçalık razımın şunda bizde şunda vraçlar bar ekenine şunda karap üçünçalık sonun karıştı. Дарыгерлердин айтымында операция 6 саатка созулуп, ийгиликтүү аяктады. Учурда бейтаптын донор болгон эжесинин да акыбалы жакшы. Эми алар 3 айга чейин нефролог дарыгери менен тыгыз байланышта болуп, тамагынан тарта дарыларына чейин кеңешип турат. Анын акыбалы жакшы деп саналса болот, анткени бөйрөктүн иштеши 100% аныктуу анализдердин баары аны такталган. Ошол себеп үчүн биз чыгарганга бүгүн дайынбыз. Бейтапкана биздики болгон үчүн, биздин бейтапканада операция жүргөн үчүн биринчи 3 ай милдетин биз тартабыз. Ошол себеп үчүн кароодо биздин милдетибизде турат. Негизгиси дүйнө жүзүндө реабилитация убагы биринчи 2 айдан 3 айга созулат. Ошол үчүн нефролог жума сайын контролдоп турат. Өлкөдө бөйрөк алмаштырууга 7 000 доллардын тегерегиндеги каражат кетет. Ал эми чет өлкөдө мындай операциянын баасы 3 эсе кымбат. Адистердин айтымында бир гана көйгөй бейтап менен донордун дал келүүсүн текшерген анализден өтүү үчүн тиешелүү лаборатория жок. Алар Алматыга барып анализ тапшырып келишет дейт башкы дарыгер. Мисалы биз немеге лабораторияга жибергенде Казакстанга донор менен реципиент экөө тең барат да. Барып келүү жол киреси, жол азабы деген бар го границанын. Анан тияка барганда аякта 1000 доллардын тегерегинде ошол жака жанагы анализге төлөйт. Негизги проблема бул Кыргызстанда азыр ушу лаборатория жок да, жанагы иммуногисто совместимость деп коебуз. Азыркы биздин министрибиз Алымкадыр Сабирдинович ушуну жакын карандашында чечип берүүнүн үстүндө аракет кылып атат. Биз ишенебиз, что чечилет. Мындай операцияны кыргызстандык дарыгерлер тобу 3 жылдан бери өз алдынча жасап келе жатат. Башында 16 операция Беларусьтун кесипкөй адистери менен биргеликте жасалган. Дарыгерлер дасыгын жогорулатуу үчүн аталган өлкөгө барып тажрыйба топтоп, ошондой эле 1 жыл Түркияга барып окуудан өтүп келишкен. Амантур Төрөбаев, Айжамал Болот кызы, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.